Салам достор, байланышта Санчо Бек каналы. Ошентип ачы Лондондо бир канча жыл жүрүп кайрадан Барселонага келет. Анда учактан түшсө аны бир тууган агасы Алекс тосуп алып, үйүнө барып кийимдердин арасынан досу Полонун сүрөтүн көрүп, дагы бир аз кайгыга батты окшойт. Андан соң каарманыбыз шайтан арабасын көрүп, эски шаарында айланып келейин деп айланып жүрүп, жаш кезинде балдар менен чогуу эс алган жерге келип, жаштыгын эстеп атса эле коңгуроо келип калды. Көрсө ага Катина чалып эле жолугалы деп жаткан экен. Анда ачы Катинага бара жатып жолдон Чинону көрүп калып, Чино ашканалардын биринде кызматчы болуп иштеп жатыптыр. Анда Чино биз кечинде балдар менен ашка чогулалы деп жатканбыз. Кааласаң келсең болот деп каарманыбызды дагы ашка чакырат. Андан соң ачы Катина менен жолугуп, экөө эски күндөрүн эстеп көңүл ачып сүйлөшүп, эми дагы башка күнү жолугабыз деп эле каарманыбыз шайтан арабасына отуруп эле кетип калды. Кызыгы анын артынан бейтааныш кыз эле унаасы менен аңдып жөнөйт. Анда ачы күйүү учмай куюлайын деп эле бир жерге бурулуп токтоп калса, жанагы бейтааныш кыз келип эле анын күйүү учмайын урдай баштады. Анда ачы журкап барып эле жанагы кыздын унаасына олтуруп алып, унаасынын ачкычын алат дагы, сен менин күйүү учмайымды урдап алдың. Мен азыр балдар менен жолугушууга барышым керек эле. Ошондуктан эми сенин унааң менен барам деп эле аны коркутуп унаасына алып алып, кызды дагы жөө калтырбай жанына олтургузуп алып эле кетип калды. Ошентип экөө унаада кетип бара жатып эле таанышып бири-бирине жакындаша башташты окшойт. Анда кыз мен атым Жин десе, сени демек Жин Тоник деп койсок болот экен десе, досторум ансыз деле ошондой деп айтат дейт. Ошентип ачыга Жин аябай эле жагып калды окшойт. Анткени ал ачык айрым жана тамаша көй кыз эле. Бир кезде алар аш боло турган жерге барып достор менен сүйлөшүп олтурушуп, Жин ачынын досторуна дагы аябай эле жагып калат. Анткени ал тамашага тамаша менен жооп берип эч эле капа дагы болбойт экен. Анда ачы ажатканага чыгып келейин деп сыртка чыгып, бир кезде эле анын кулагына Бабинин күлкүсү угулду. Биз ушул жерде каарманыбыздын Бабини даңы деле өтө катуу сүйөрүн түшүнөбүз. Анткени ал сыртка чыгып Бабини издеп эле аны таппай калды. Мындан соң балдар менен коштошуп, Жин экөө унаа менен кетип бара жатышып, ачы бир жерден токтотуп эле Жин менен коштошуп, мен ушул жерде калам деп айтты. Көрсө ачы токтогон жер Бабинин жашаган үйүнүн жаны экен. Анда каарманыбыз анын үйүнүн жанына барып модагы күндөрүн эстеп, ага коңгуроо кылып жүргөн байланыш аппаратын кармап турса эле бир унаа келип калды. Көрсө аны менен Бабини жаңы жигити жеткирип келген экен. Анда каарманыбыз дароо эле бекинип калып, Бабиге көрүнбөгөнгө аракет кылып, бирок анын үндөрүн угуп, көзүнөн дагы жаш тегеренип кетет. Анда Баби үйүнө кирсе, сиңдиси ата-энесине айтпай отурушка кетип жаткан экен. Апасы болсо атасынын кийимдерин оодарып эле бир нерсе издеп жатыптыр. Анда Баби себебин сураса, атаң өзүн башкача алып жүрөт, анын ойношу пайда болгон окшойт деп эле ар нерсени айта баштады. Анда Баби апасын сооротуп, кайдагы нерселерди айта бербеңизчи деп эле кетип калат. Андан соң ачы бир күнү атасы менен жолугуп, биз ушул жерде атасы менен апасы ажырашып, бири-бири менен сүйлөшпөй жүргөнүн дагы түшүнөбүз. Анда атасы баласы менен сүйлөшүп отуруп, ага жумуш сунуштап, менин телеканалдардын биринде тааныштарым бар, ал жердеги режиссерго жардамчы керек экен деп эле ошол жака жөнөтүп жиберет. Анда каарманыбыз ал жака барып жумушка орношуп жатып эле мурда таанышкан Жинди көрүп калды. Көрсө Жин дагы бул жерге таланттуу кыздарды тандоо иши жүрүп жаткандыктан, өзүнүн талантын көрсөтөйүн деп эле тандоого катышканы келген экен. Анда кезек Жинга келип, ал өзүнүн үнү менен ырыда бардыгына жакты окшойт. Бирок ал жактан чыккандан кийин иниси унаасы менен алып кетем деп убада берген менен келбей коюптур. Анда жумуштан чыккан каарманыбыз ал жерден Жинга жолугуп калып, үйүнгө жеткирип коеюн деп сунуштаса, Жиндин башка айласы жок экенин түшүнүп макулдугун берди. Ошентип ал каарманыбызды үйүнө жеткирип барып, үйүнө конок болуп кирип, бир кезде Жинга коңгуроо келип, ал апам келет экен деп айтып, ачынын каршы болгонуна карабай эле аны бир жерге бекитип койду. Анда ачы бекинип отурса, Жин өзүнүн иштерин кылып жүрө берет. Көрсө ал ачынын үстүнө шылдыңдап эле тамашалап жаткан экен. Бир кезде экөө эркелешип эле тамашалап жаткан кезде сүрөттөрдүн бири жыгылып кетсе, ачы ал сүрөттү көрүп эле Жинден сурай баштады. Көрсө Жин дагы каарманыбыз Лондондо жүргөндө Лондонго барган экен. Анан да Жин фотоаппаратын ар дайым жанында алып жүрүп, сүрөт тартканды да аябай жакшы көрөт экен. Бир кезде эле Жиндин иниси дагы келип калды. Анда каарманыбыз кеткенден кийин кыз инисине, сен эмнеге мени тосуп албадың деп сураса, ачы атайын келип мага 50 евро берди, мен сени тосуп албашым керек эле десе эле, Жин муну угуп эле ичинен кубанып калды окшойт. Биз мындан соң Бабинин бир тууган сиңдиси эс алуучу жайда жүргөнүн көрөбүз. Ал аябай тентек чоңоюп эле ичимдиктерди ичип, жада кыза мас кылуучу даарыны жеп алып эле өзүн билбей кумарга батып жүрө берет. Кызыгы бул эс алуучу жерде Катина менен ачы дагы жүргөн эле. Анда Катина ажатканага кирип, Дананын мас болуп жатканын көрүп калат. Биз мындан соң каарманыбыз каза болгон досу Поло менен сүйлөшүп жатканын көрөбүз. Анда ачы Полого бул шаар такыр эле өзгөрүп кеткендей, биз эс алып жүргөн жерге барсам деле ал жерде баардыгы эле жаш балдар экен. Жашоо такыр эле башкача болгондой болуп жатат десе, Поло досуна карап, досум, ал жерде жаш балдар эмес болгону биз чоңойдук. Анан дагы бул жашоо өтө берет экен. Убакыттын өтүшү менен баардык нерсе өзгөрөт экен. Ошондуктан өткөн күндү эстеп, кечээги күн менен жашабай алдыга жылышыбыз керек. Сен дагы буга чейин болгон нерселерди унут дагы алдыга кадам ташта деп эле жок болуп кетет. Көрсө каарманыбыз досунун кабырына келип, анын элеси менен сүйлөшүп жаткан экен. Ошентип ачы менен Жиндин
ортосунда мамиле катуу бекемделип, каарманыбыз жынды болушунча эле жолугушууга чакырганга аракет кылып жатты. Анда Ачи канчалык аракет кылбасын, жын баардык сунушуна такыр эле макул болбой, бирок Ачи аракетин токтотпой акыры жынды макул кылды. Эртеси үйүнө келген Дана аны үйүнө ким жеткиргенин эстей албай жатып, бир кезде аны унаага салган адам Ачи экени эсине түштү. Көрсө Ачи менен Катина аны унаага салып эле үйүнө жөнөтүп жиберишиптир. Анда Дана бул тууралуу дароо эле Бабиге айтып, бул убакта эки каарманыбыз кечки жолугушууларда эс алып жүрүшкөн эле. Анан да эс алуунун аягында панорамага окшогон жерге чыгып эле ишти кылышты. Ошентип Ачинин келгендиги тууралуу маалымат Бабини дагы жөн койбой, ал дагы Ачини эстеп эле ага жолугууну чечти окшойт. Бир күнү каарманыбыз жынды Катина менен тааныштырайын деп аны эс алуучу жайга алып келсе, Катинага биринчи ал жерден Баби жолугуп калат. Анда Баби Катина менен сүйлөшүп экөөбүз байланышка чыгалы дагы. Ачи үчөөбүз болуп бир күнү жолугалы деп эле ал жерден кетти. Бабини көптөн бери көрбөй жүргөн Катинанын көзүнөн жаш агып кетет. Анткени ал сүйгөнү Полодон дагы айрылып, жакын курбусу Баби менен дагы сүйлөшө албай калгандыгын аябай эле капа болгон эле. Бир кезде Ачи ал жерге келип Катина менен жынды тааныштырып, Катина дароо эле Баби жөнүндө каарманыбызга айтып берет. Бул убакта жындын иниси Луки дагы ал жерге келип калган экен. Анда Баби жөнүндө уккан Ачи дароо эле аны издеп жөнөп, бирок эс алуучу жайдан Бабини такыр эле таба албай койду. Ошентип Бабинин үй бүлөсү бир күнү кечки тамакта олтурушуп, ата-энеси бири-бирине белек берип жатып эле апасы ага башка белек бергенинен атасынын ойношу бар экенин түшүнүп калды. Ал аз келгенси бир убакта Дана дагы ыйлап жиберип, менин боюмда болуп калыптыр, бирок кимден экенин билбеймин деп баардык чындыкты айтып берди. Көрсө жанагы дарыларды жеп алып эс алуу убагында ар кандай нерселер болуп, бирок Дананын эсине эч нерсе калбаптыр. Анан да бул күнү жин каарманыбызды кечки тамакка чакырган экен. Бирок ал дагы кечки тамакка келбей, кыздын аябай эле жини келип каарманыбызга коңгуроо кылса, анын кийими менен байланыш аппараты жындын үйүндө калып кеткен экен. Бир кезде Ачиге коңгуроо келип, жин коңгуроону көтөрсө Баби чалып калыптыр. Анда Баби мен Ачинин дос кызымын деп тааныштырса, жин эмне кылышын деле билбей калды окшойт. Биз мындан соң Ачинин жолугушууга эмне үчүн келбей калгандыгын түшүнөбүз. Көрсө анын апасы ооруканага түшүп, Алексаны ооруканага чакырган экен. Анда ооруканада апасынын төшөдө жатканын көргөн каарманыбыздын жүрөгү жумшап эле анын жанына келип сөз баштап калды. Эми Ачи апасынын кечиргенге деле даяр болуп калды окшойт. Биз бул убакта Баби Ачини эстеп алып ыйлап атканын көрөбүз. Демек ал деле Ачини өтө катуу жакшы көрүп, толук унута элек экен. Анда жынды капа кылып алган Ачи анын бекин олтурган жеринен таап алып, экөө сүйлөшүп эле андан келбей калгандыгы үчүн кечирим сурады. Анда жын Ачиге сен мен үчүн эмнеге даярсың деп айтса, Ачи ага карап, келип олтуруп шайтан арабамды башкарсаң болот деп айтат. Көрсө Ачи буга чейин эч бир адамга башкаруусун берген эмес экен. Күндөрдүн биринде 4 каарманыбыз эс алуучу жайда ойноп олтурушса, бейтаныш бир бала кайтыш болгон Полонун шайтан арабасын минип келип калды. Муну көргөн Ачинин жини келип эле жанагы баланын жанына барып эле муну кайдан алдың деп уруша баштайт. Көрсө Поло менен мото жарышка чыккандардын бири ушул бала экен эле. Анан да Поло бул балага карыз болгондуктан ал шайтан арабасын алып алыптыр. Анда жини келип турган Ачини жин сооротуп эле өзү менен кошо алып кетип калды. Мындан соң алар жин менен иниси Лукинин атайын даярдаган, өздөрү гана билген эс алуучу жайына барат. Көрсө жин ал жердин дубалына сүрөт тартып, экөө чарчаганда ушул жерге келип эс алып турушчу экен. Анда барган сайын Катина менен Лукин да мамилеси жылуулай баштады окшойт. Бир кезде төртөө олтуруп алып кайтыш болгон Поло жөнүндө сүйлөшүп жатышса, Катина темирдин кыркына чыгып эле бийиктиктен секирип берейин деп калды окшойт. Көрсө ал Полонун атын жазып, мен сен менен коштошом деп ал кагазды өрттөп жиберип, Полону эми бир жолуга унутууну чечкен экен. Ошентип арадан күндөр өтүп, каарманыбыз иштеген телеканалда тартуу иштери башталып, жын алдыга чыгып ырдай турган болуп калды. Бир кезде эле Катина Ачиге чалып, тез арада келбесең болбойт деп айтып, Ачи колун бош эмес десе, Катина болбой эле бул иш өтө маанилүү деп эле чакыра берди. Анда каарманыбыз кызына жолугуп, мен тез арада эле келе калам, Катина мени чакырды деп эле кетип калды. Анда жын дагы сахнага чыгып ырдоосун баштап, Ачи болсо Катина айткан жерге барса эле ал жерде отуруш болуп жатыптыр. Ошентип жындын дагы ыры бүтүп ал жердеги баардык адамдарга жакты окшойт. Айрыкча телеканалдын эки демөөрчүсү жынды аябай эле башкача карап калышты. Ачи жанагы отуруш болуп жаткан жерден эле Бабиге жолугуп калды. Көрсө Катина Бабиге убада бергендей эле экөөнү жолуктурган экен. Анда экөө эски күндөрүн эстеп сүйлөшүп жатышып, Ачи, мен сени көрүп жүрөгүм тынчыды, эми мен кетейин десе, Баби мен сени жеткирип коюп унаам бар деп эле экөө кетти. Бирок Баби орто жолдон бир жерге тие кетели деп айтып, экөө бир кездерде жүргөн деңиздин жээгине барышат. Анда экөө ал жакта эмне кылышты билбейм айтор кайтып келе жатышып, экөө бири-бири менен жогу боло албашын түшүнүп эле коштошуп кетишти. Андан соң Ачи жынды издеп келип, ал жерден жынды эч эле таба албай койду. Бир кезде Марсел ал кийимин алмаштырганы кеткен десе, каарманыбыз ошол жака барса, жанагы демөөрчүлөр Ачинин жоктугунан пайдаланып жынды зордуктан аракет кылып жатышкан экен. Муну көргөн Ачинин жини өтө катуу келип, жынды ал жерден бошотуп, жанагы 3 зөөкүрдү иттин баласындай кылды, сабап салды. Андан соң Ачи жындын артына барса, жын ага катуу капа болуп, сен бул убакка чейин келбей кайда жүрдүң десе, каарманыбыз өтө бир башкача жооп берип койду. Где ты был?
Ошентип жын дагы капа болуп кетип калып, каарманыбыз да шайтан арабасына отуруп алды. Белгисиз тарапка кетип калды. Көрсө ал жини келип досу Полонун шайтан арабасын кайтарып алуу үчүн мото жарыш болгон жерге барган экен. Анда жанагы Полонун шайтан арабасын айдап жүргөн бала менен жарышка чыгып, ал канчалык кычаастык кылбасын каарманыбыз Марага биринчи шиде турган болуп калат. Бирок бир кезде эле ал катуу бара жаткан жеринен токтоп калды. Көрсө булардын тартиби боюнча биринчи бара жаткан адам шайтан арабасын токтотуп, менген мотолорун башка баш алмаштырса дагы болот экен. Анда каарманыбыз досунун шайтан арабасы минип бара жатса, ал жерде досунун элеси пайда болуп, ачиге келип мен сени кечирдим деп экөө учкашып алып эле сууга секирип жиберишет. Бир кезде суудан чыккан ачиге коңгуроо келип, аны бир тууганы ооруканага апасына чакырды. Көрсө апасы катуу оору менен ооруп өлүм алдында жаткан экен. Анда ачы апасынан кечирим сурап, экөө бири-бирин кечирип, апасы дагы кайтыш болуп кете берди. Бабинин апасы дагы атасын ойноштуруусунду толук билгенден кийин экөө ажырашууну чечишет. Тасманын аягында каарманыбыз жинге кат жазып, мен өткөн күндө жашабаганга аракет кылып, бирок өткөн күндү такыр эле унутпай жүрө берипмин. Мен катачылыктарымдын баардыгын эми сездим. Көрсө жашоо ордунда турбайт экен, өтөт экен, кетет экен. Өлүм деле бул жашообуздун бир бөлүгү турбайбы деп эле чын жүрөгүнөн чыккан сөздөрдү жазат. Анан да жынды сүйөрүн айтып андан кечирим сураса, катты окуган жындын көзүнөн жаш тегерен деп ачыны дароо эле кечирет. Ошентип эки каарманыбыз жаңыдан жашоо баштап эле тасма аягына чыгып калды. Достор, тасма жакса мыкты белгисин басыңыздар да оюңуздарды сөзсүз калтырыңыздар. Бул тасманы көрүп мектептеги сүйүүңүздөр эсиңиздерге түшкөн болсо, алар менен бөлүшүп коюңуздар. Анда кийинки тасмада жолугушканча ден соолукту жакшы карап, өткөн күндүн сабак алып учур менен жашаңыздар.